Урматтуу аткаруу белгинин өкүлү, assalamu алейкум. Биз жакында билес парламенттик дипломатияны алкаганда Казакстанга барып келдик. Ал жакта ушундай чечим кабыл алыныптыр. Эгерде бул азыр электрондук накладной коштомо кагаз турабы? Казакстанга электрондук счет фактура болбосо Кыргызстандын жүктөрү киргизилбейт экен, жүк ташуу машиналары киргизилбейт экен. Ушул экөө боюнча так айырмасын айтып койсоңуз, накладной менен счет фактура. Бул ошол электрондук накладнойлордун баягы счет фактура бир түрү да. Негизи биздин ЕЭКте да ошондой негизи основные направления транспортной политики деп коебуз. Ошол алкагында да кабыл алынган. Биз дагы ошол өтөбүз ошого. Азыр ошол ЕСтин өлкөлөрүнүн арасынан Казакстан внутренний пилоттук жүргүзүп атат ошо электронный накладнойлор боюнча. Анан бул жанагы Казакстандан өтпөй аткан машинелерди текшерүү процессинде оңойтуш үчүн жанагы электронный счет фактура киргизилген. Негизи электронный счет фактура бул бир гана товарга счет да, анын ичинде баасы көрсөтүлөт, товардын түрү көрсөтүлөт. Электрон товардын транспорт накладной өзүңүз деле билгендей, андан башка да түрлөрү бар. Өткөн айтыңыз эле электрондук накладной бул тарыхта биринчи жолу болуп атат. Кандай берилет, шарттары, тиги булар азырынча биздин кабарыбыз жок, түшүнүгүбүз жок, бирок ушундай келишим бар экен, кошулуп коелу деп. Бирок мына Казакстан пилоттук режимде сынап атыптыр, бирок ошондой болсо дагы анын акыбетинде биздин жүк ташуулар кыйналып атпайбы? Ошон үчүн айтып атпаймынбы? Сиз айтып атасыз, электронный счет фактура бул накладной эле бир түрү деп, туурабы? Демек, мындай нерсе практикада болуп аткан турбайбы? Биздин эле мына ЕС мамлекеттеринде. Анан дагы сизге бир суроо да, ушул накладнойлорду кайсы орган берет? Муну өзү мен дагы бир жолу айтып кетейин. Бүгүнкү күндө кандай формада болору ушу дагы белгисиз. Пилоттук проекттер жүрүп атат. Ар кайсы өлкөдө ар кайсы өзүнүн немеси болушу мүмкүн, бирок комитет по внутреннему транспорту ООН деген бар. Ошол жалпы эгерде бир формага келе турган болсо, ошолор чечим чыгарат. Бирок биздин түшүнүгүбүз боюнча электрондук транспорт накладнойду грузоотправитель толтурат да. Электрондук түрдө эле толтурулат. Счет фактура менен накладнойду бир эле структура берет экен да, мындай. Ким жөнөтүп атса ошолор берет экен да, туурабы? Туура. Эми бир орунсуздур балким, оройрок айтылаттыр, бирок мышыкка оюн дейт, чычканга өлүм деп коет да. Биз азыр шарттарын билбейбиз, эми келе атат, бул жаңы технология деген менен казактар пилоттук кылып атат. Биздин өкмөт али өзү түшүнбөгөн нерсени биздин айдоочулардан талап кылып, ошонун акыбетинен канча биздин айдоочулар чек арада кыйналып атат да. Ушул багытта бир жакшылап координация кылсаңыздар казак тарап менен. Биз барганда чечкенге даярбыз дейт, эгерде ушул талапты аткарса. Чоң рахмат.